Бишкекте саат 18. Эргиме долбоору эфирде. Чап салган өнөр жолуна, шаң берер жалпы тобуна. Таланттар келди таңшыган буулуккан черди жазууга. Иш күндөрү саат 18ден 19:00го чейин түз эфирде. Эргиме. 0312 39 16 10 жана 0705 65 66 10 түз байланышка чыгып. 0552 39 16 10 WhatsApp номерине билдирүү калтырыңыздар. Таланттарды колдоп, алга сүрөңүздөр. Арыбаңыздар, ардактуу радио каармандар! Кутмандуу кечиңиздер менен жалпыңыздарга жалындуу саламыбызды айтып, жан дүйнөңүздөрдүн азыгы болгон Кыргыз радиосунун толкунундагы Эргиме музыкалык оюн зоок программасын баштап турган учурубуз. Микрофондо мен, Чыңгыз Рыскелдиев, кызмат кыламын. Ал эми техникалык жактан мага көмөктөшкөн кесиптештерим Алмаз Сүйүнтбек уулу жана Бермет Камбарбекова бар. Демек, бүгүнкү бир саат аралыгында дал ушул команда сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн ырчылар менен биргеликте кызматыбызды баштаган чагыбыз. Демек, биз менен бирге болуңуздар деп, саатыбыздын башында ар бириңиздерге көңүлдүү кеч жана жагымдуу маанай каалап өтөлү. Адаттагыбыздан жазбай эле, Эргиме долбоорунда дагы бүгүнкү кечти шаңга бөлөп, жагымдуу ырлары менен, куулжуган үндөрү менен жана дагы өзгөдө жок өзгөчө таланты менен бүгүн биздин астанабызды аттап, төрүбүздөн орун алып келип калган конокторубуз бар. Дал ушул конокторубузду акырындап тааныштырып алып, анан биз Эргиме долбоорунун өз жолу менен, жобосу менен, шарты менен программабызды алда карай уланталы. Жана ага чейин биздин Фейсбуктагы түз эфирибиз бар экендигин сиздерге эсиңиздерге салайын. Кыргыз радиосу деген баракчага кирип, бүгүнкү эфирде түз эфирден көрсөңүздөр болот, кимдер келгендигин жана кандай абалда, кандай жагдайда ырларын аткарып берип аткандыгын, биздин таланттардын өнөрүнө дал ошол видео аркылуу дагы күбө болсоңуздар болот. Жана ошондой эле күбө болуп гана токтобостон, дал ушул видеонун алдына комментарийге пикириңиздерди, сунушуңуздарды жана дагы добушуңуздарды калтырып жазсаңыздар, албетте, биз орундатып турууга жана саламдубаңыздарды жеткирип турууга даярбыз. Андан тышкары, адаттагыдай эле 0312 39 16 10 жана 0705 65 66 10 телефон номерлери кызматта. Демек, мына ушул телефон номерлери аркылуу сиздердин чалууларыңыздарды кабыл алабыз. Эмесе бүгүнкү Эргиме долбооруна келген коноктор келечектен көптү үмүттөндүргөн жаш таланттар, өзгөчө өздөрүнүн өнөрү менен калкка кызмат кылсак деген өнөр айдыңына жаңыдан чап салып келе жаткан ырчылар, жаш таланттар Ислам Алманбеков жана Гүлина Калыгулова бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Саламатсыздарбы. Кош келипсиздер. Рахмат, кош келдик. Оболу келгениңиздерге чоң рахмат дейли. Убактыңыздарды бөлүп, атайын аккордеонду, комузду көтөрүп алып келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Анан эми бир саатты мен сиздерге тапшырам. Азыр бир саат бою ырдайсыздар, болгону ырдайсыздар. Бугубузду чыгарып алып. Ооба, жана дагы ырдайсыздар дегендей. Угармандар бар, көрөрмандар бар, сиздерди колдоп турат, албетте, добуштарын берип турат, анча мынча сын пикир айтып турат, анча мынча ойлорун кошуп турат, анан өтүнүчтөрүн дагы айтып турат. Дал ошол учурда сураныштарды, өтүнүчтөрдү орундатууну дагы унутпаңыздар. Анан ырдоодо чек жок, чектебейбиз сиздерди. Каалаган темада, каалаган тематикада, каалаган тилде ырдасаңыздар болот Эргиме долбоорунда. Анан эми андан аркысы кызыктуу кылыш, балким айтыш кылыш өзүңүздөрдө. Айтор, эфирдин жүрүшү сиздердин аткарууңуздардан көз каранды. Анан сиздерге келген добуштарды биз 5 упай эсебинде кабыл алабыз, ар бир угармандын добушун. Анан ортодо дагы бир конкурстук оюнубуз бар. Аны кезинде, убактыбыз келип калган учурда мен шарт жобосун түшүндүрүп, анан оюнга өтөбүз. Ал эми азыр болсо акырындап ырга өтө берели. Ардактуу радио каармандар, дагы бир жолу эсиңиздерге салайын: бүгүн бизде жаш таланттар Ислам Алманбеков жана Гүлина Калыгулова. Эки талант жөнүндө алдыда кыскача маалымат дагы биз беребиз. Демек, биз менен бирге болуңуздар дагы, өнөрлөрүнө күбө болуңуздар жана жөн гана күбө болбостон, албетте, колдоп, сүрөп, добуш берип туруңуздар. Кана, кимиңиздер биринчи баштайсыздар? Мен баштай берейин. Жакшы болот анда, Ислам. Келиңиздер эми, баарыңыздарга кутмандуу күн дейли. Жакшы аба ырайы да болуп атат. Эми ушундай аба ырайында ким эле гана сүйүүсүн эстебейт? Эй, бале. Асанкалы Керимбаев атабыздын аткаруусундагы «Менде кыйык махабат» деген чыгарма. Ай, бале, жакшы болот. Сүйүүм турат жердин кени тургандай, мойнумдагы каяр тумардай, көкүрөккө сыймык болуп карайман, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Эй, бале. Сүйүүм агат мелмилдеген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай, таттуу сайрап элжиреткен сезимде таң алдында үн алышкан улардай, эй, таң алдында үн алышкан улардай. Сүйүүм турат жай күнүндөй толуксуп, булбул сайрайт бутак сайын конушуп, көзүмдөн корч көкүрөктөн ал кетип, унутпасмын кандай күндө жолуктук, эй, унутпасмын кандай күндө жолуктук. Бул дүйнөдөн ачкан менин үнүмдү, жарык кылып көдөндөгү түнүмдү, сиздин гана аман жүргөн каранам, ой, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдүң, ай, мен сиз үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү. Сиздин гана аман жүргөн каранаң, мен сиз үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү. Ислам Алманбеков, баракелде. Омор Султановдун сөзүнө жазылган Асанкалы Керимбаевдин «Мендеги ыйык махабат» аттуу ыры жаңырды. Биз Ислам уулуңуздар жөнүндө азын улак билген кыскача маалыматыбызды дагы окуп өтөлү. Эмесе, Ислам Алманбеков 2002-жылы 25-январда Нарын облусунун Ат Башы районуна караштуу Баш Кайыңды айылында төрөлгөн. Чыгармачылыкка болгон алгачкы кадамы «Эл ырчысы» сынагынын 5-сезонунан кийин башталган. Устаты Ленинбек Абдышев, ал эми учурда болсо Таштан Эрматов атындагы Бишкек педагогикалык музыкалык колледжинде билим алат. Кошумча режиссерлук кылууну жактырат. Ырдын пири Рыспай Абдыкадыровдун 80 жылдыгына арналган конкурста грамота менен сыйланган жана дагы башка ушул сыяктуу сынактарда ийгилик жаратып келет. Мына, музыкага, өнөргө, аткаруучулукка, ырга дал ушундай аракет менен, жигер менен, дем менен кадам таштаган уулуңуздар болду. Эмесе, ардактуу радио каармандар, сиздерди албетте добушуңуздарды күтүп калабыз. 0312 39 16 10 жана 0705 65 66 10 телефон номерлери иштеп атат. Азыр биз кезекти Гүлина Калыгуловага беребиз. Дал ушул аткаруудан кийин акырындап кабыл алып баштайбыз. Жана ошондой эле Кыргыз радиосунун Фейсбуктагы өздүк баракчасында биз түз алып көрсөтүүдөбүз. Ал жака дагы комментарийге пикириңиздерди жана добушуңуздарды калтырыңыздар. Келиңиз, Гүлина. Анда Бедияров агабызга таандык «Бозойго» деген бир жакшы чыгарманы аткарып берейин, э. Карарып туман кетеби, кара. Ыйласам үнүм, кайгырсам үнүм, кыйкырсам үнүм жетеби? Көл боюнда жетинсиң, көркөмдүү жигит экенсиң, көркөмдүү бойдон жүрө бер, ой. Көз кызсам келбейт, ымдасам келбейт, ырдасам келбейт экенсиң. Көз салсам келбейт, ымдасам келбейт, ырдасам келбейт экенсиң, ырдасам келбейт экенсиң. Баракелде, Гүлина Калыгулова, керемет аткаруу, Арзыбек Бедияровдун «Бозойго» деп аталган ыры. Эмесе биз Гүлина кызыңыздар жөнүндө дагы кыскача маалымат жалпыңыздар үчүн окуп өтөлү. Гүлина Калыгулова 2001-жылы 18-майда Нарын облусунун Нарын районуна караштуу Жер Көчкү айылында төрөлгөн. Жылдыз белгиси Букачар, чыгармачылыктагы устаты эл ырчысы Эстебес жана Маржан топторунун солисти Мээрим Карыпова. Учурда болсо Бүбүсара Бейшеналиева атындагы маданият жана искусство университетинде дастанчылар классынын үчүнчү курсунда билим алат. Анан мына минтип эфирлерге келип, өзүнүн өнөрүн жалпы эл үчүн тартуулай баштаган чагы. Эмесе бүгүн «Эргиме» долбоорунда дагы дал ушул таланттар ырдап, өздөрүнүн өнөрүн тартуулоодо. Эң алгачкы чалган угарманыбыз бар, эмесе кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутман кечиңиз менен. Рахмат сиздерге дагы. Аябай жакшы таланттуу кызыбыз келген экен. Добушумду Гүлина Калыгуловага берем. Чоң рахмат, бар болуңуз, каттап койдук. Кийинки байланыштагы угарманыбызды кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кутман кечиңиздер менен. Рахмат, бирге болсун, бар болуңуз. Бул жаш таланттардын экөөнү тең мен чыгармачылык ийгиликтерди, ден соолуктарды, ушундай шаңкып гана ырдап жүрүшсүн, таланттар күчөй берсин. Айтканыңыз Мен келсин. тиги кимге, Исламга беремин Исламга. добушумду. Чоң рахмат, каттап койдук, бар болуңуз. Эркинай Жумагазиевна жазып атат: жаштарга ийгилик дейт, өркүнүңөр өссүн, Салтанатка, Назгүлгө, Нургүлгө ишиңерге ийгилик деп койгулачы, чарчабасын дейт. Ийгилик каалайбыз, албетте, чарчабаңыздар, эмгектениңиздер, эмгектен баар табыңыздар дейли. Чолпон Касымалиева азаматсыңар, ийгилик деп экөөңүздөрдү тең сүрөгөн экен. Эркинай Жумагазиевна жазып атат, иним болот экен, бир добуш деп билдирүүсүн калтырган. Демек, биз Исламга каттадык. Исламга бир добуш деп Замир Сатыбалдиев Фейсбуктан добушун берген. Жылдызбек Токтоналиев азаматсың, Гүлина дейт. Азаматсыңар деп дагы бир билдирүүсүн калтырган. Закедаку Ширин аттуу Facebook колдонуучубуз Исламга добуш деп билдирүүсүн калтырган экен. Бар болуңуз. Гүлина Калыгуловага добушумду берем, Заида Сүйүнбек кызы жазган экен. Чоң рахмат, каттап койдук. Эмесе дагы бир байланышта угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Десек, бизден алыстаган өңдөнөт, э? 0312 39 16 10 жана 0705 65 66 10 телефон номерлери иштеп атат. Чалыңыздар дейли. Кана, Ислам, кайрадан бир кезеги сизде. Анда кезек жооп кылып ырдап берейин сен деди, Максат бер чыгар деп ырдап. Эй, бале. Сезимге изим калтырар, сездирбей күйүп жаркырар. Себепкер болуп ар ишке, сүрөтү көзгө тартылар. Секунда сайын ойлонткон ой Гүлина, сизде да Максат бар чыгар, бар чыгар, бар чыгар. Сенде да Максат, менде да Максат бар чыгар. Эбале. Жашоо жол менен чектелер, жаш кезде иш көп кез келер. Жактырып бирин иштеп кал, жакшылап байкап сезсеңер, жашыл гүл солуп бир күнү, жакшы бойдон калбайт эстеңер, эстеңер, эстеңер. Жашыл гүл солуп, жаш курак өтөт билсеңер. Ар Армандан өмүр өтпөсүн, ардактап көңүл чөкпөсүн. Акыры чачтар кыярар, айтпасак деле өңгөсүн. Алтындай жаштык көктөсүн азыркы жыргал турмушта. Алтындай жаштык көктөсүн, көктөсүн, көктөсүн. Алылып жаштык, ак сүйүш шамың өчпөсүн. Эбале. Жылдыздар көктөн таранып, ой, жымыңдайт бизди карашып. Жаркырай чачса нурларын, жадыма түшүп балалык. Жалындуу жаштык барында жашыл гүл тандап алалык, алалык, алалык. Жаркырай гүлчү жазылсын черлер таралып. Ой, сенде да максат, менде да максат бар чыгар. Эйвали, Ислам Алмамбековдун аткаруусундагы кереметтер болду. Нур Омка аттуу биздин Facebook колдонуучубуз Гүлина карындашыма бир добуш деп билдирүүсүн калтырган экен. Чоң рахмат. Алтынай Кудайберген кызы Исламга добуш деп билдирүүсүн калтырган. Рахмат дейли. Каныкей Руслан кызы Гүлина ийгилик добушум кызга деп билдирүүсүн калтырган. Жаркынай Калыгулова Гүлина Калыгуловага берем добушумду дейт. Таластан болом, менин атым Жаркын деп билдирүүсүн калтырган экен. Мирлан Мамбетайыпов добушум Гүлина эжеме, мен Нарын районунун Жер Көчкү айылынан жазып жатам деп билдирүүсүн калтырган экен. Айылдашыңыз, э? Ислам алга дейт, бир добуш деп Керемет Максатбек кызы жазган экен, каттадык. Аида Тентиева добушум Гүлинага дейт, ийгилик каалайм деп билдирүүсүн калтырган. Шарапидин Абакиров Гүлинага добушумду берем, Бишкек дейт. Гүлүш эже деп билдирүүсүн калтырган экен. Чоң рахмат айталы. Чалуу бар болсо кабыл алалы. 0312 39 16 10 жана 0705 65 66 10 телефон номерлери иштеп атат. Чалыңыздар, урматтуу радио каармандар. Эркингүл Асанбаева добушум Гүлина Калыгуловага деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат. Дастан Кенжешев Теңир Тоо тобундагы жигитке берем дейт. Теңир Тоо тобундагы жигитке деп сизди түшүнүп атышат окшойт, э? Жана ошондой эле Гүлзат Мамбетайыпова добушум Гүлина сиңдиме, ишине ийгилик каалайм деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат, каттадык добушуңузду. Бир угарманыбыз бар экен, кабыл алып коелу дагы, анан ырга кезек берели. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Биздин добушубуз Исламга. Чоң рахмат. Каттап койдук, бар болуңуз. Эмесе кайрадан ырга кезек берели. Анда жооп кылып агатайым деп жооп берейин анда. Жакшы болот. Гүлина Калыгулованын аткаруусундагы керемет аткаруу болду. Агатайым деп аталган ыр. Жакшылык Руслан уулу жазып атат, добушум Гүлина эжеге деп билдирүүсүн калтырган. Рахмат. Телефондо эгер угарманыбыз болсо биз кабыл алалы. Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен. Атым Дөөлөтбек, Сокулуктан. Добушум Касымга аябай. Гүлина Калыгуловага. Ооба. Чоң рахмат, бар болуңуз. Кийинки угарманыбыз, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутман кечиңиз менен. Биздин добушубуз Гүлинага. Чоң рахмат. Каттадык, бар болуңуз. Дагы бир угарманыбыз бар экен, саламатсызбы? Ооба, саламатсыздарбы? Угуп атабыз. Менин атым Дарыгүл, Бишкек шаарынан чалып атам. Добушум Исламга. Ислам Алмамбековго каттадык, бар болуңуз. Сүйүнбек Токтоналиев дагы «Добушум кызыма» дейт, «Үнүңө береке» деп билдирүүсүн калтырган, рахмат айталы. Дагы бир угарманыбызды кабыл алып коюп, андан кийин анан ырга кезек берели. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Рахмат, тең болсун. Жакшы таланттарды алып чыгып атасыздар, рахмат. Мен добушумду кызыма берем. Ушу Токтогул районунан чалып атам ушу. Роза жезде ырчы болсун эми, Маржан тобунда экен. Алтын кызым, аман бол. Рахмат, бар болсун. Балам да жакшы экен, бирок кызыма добушум. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Роза эжең ырчы бол дейт, тилегиңизге рахмат дейли. Келиңиз анда, Ислам, кезек сизде болсун. Агатай деп ырдап калды. Эми мен Түгөлбай Казаковдун «Түнкү» деген чыгармасын аткарып берейин. Турам тыңшап селейип, үн катпастан, дирилдеткен кусалуу добушуңду чертким келди менин да. Ушул күнү бирок корком албаймын комузумду. Жок, менин уккум келет башкача үндү, жазгырбас жарыгынан ишеничтүү. Жок, менин сезгим келет дүйнөдөгү сагынычтан саргайбас алдуу күчүн, аялдуу күчүн. Коштор элем мукамду батын албайм, үнсүз, тилсиз кысылат эт жүрөгүм. Кимсиң деги бейтаныш күндүр, түндүр, сагынычтан, кусадан алсыраткан. Жок, менин уккум келет башкача үндү, жазгырбас жарыгынан ишеничтүү. Жок, менин сезгим келет дүйнөдөгү сагынычтан саргайбас алдуу күчүн, аялдуу күчүн, албут күчүн, аялбут күчүн. Баракелде! Шербет Келдибекованын сөзүнө жазылган Түгөлбай Казаковдун «Түнкү ыр» аттуу ыры Ислам Алмамбековдун аткаруусунда жаңырды. Урматтуу радио каармандар, карамагыбызда дагы да болсо убакыт кенен, тагыраак 35 мүнөтүбүз бар. Демек, чамдаңыздар деп жалпыңыздарды чакыралы. Эки талантты колдоп, аларга болгон добушуңуздарды берип жана да пикириңиздерди айтсаңыздар болот. Бүгүн бизде жаш таланттар Ислам Алмамбеков менен Гүлина Калгулова бар. 0312 39 16 10 жана 0705 65 66 10. Телефон номерлерине чалып, добуш бериңиздер. Андан тышкары, биз Фейсбукта, Кыргыз радиосунун өздүк баракчасында түз алып көрсөтүүдөбүз. Ал жака дагы пикириңиздерди калтырыңыздар. Медина Үсейинова жазып атат: Гулина Калгуловага берем добушумду Нарындан деп билдирүүсүн калтырган. Суан Мамбетайыпов: «Саламатсыздарбы, менин добушум Гулина карындашыма, ишиңе ийгилик каалайм», — дейт. Чоң рахмат. Билдирүү калтырган экен. «Азаматсыңар, Нарынымдын таланттуулары», — дейт, «ийгилик каалайм, бар болгула», — деп билдирүүсүн калтырган. Алымсейит Мырзаканов: «Добушум Исламга, ийгилик эле коштосун», — деп билдирүүсүн калтырган экен. Ыраазычылык билдирели. Жана ошондой эле Бегимкул Үмөткулов жазган экен: «Добрый», — дейт, «Галина Калыгулова», — деп жазган экен. Чоң рахмат. Добушуңузду берсеңиз болмок, добушуңузду кошо жазыңыз. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло, алло. Ооба, угуп атабыз, кутман кечиңиз менен. Саламатсыздарбы? Бар болуңуз. Мен силердин берүүңөрдү угуп атам, көрүп атам телефондон. Азыр жерде эки талант экөө тең аябай күчтүү экен, экөөнө тең чоң ийгилик каалайм. Шарт боюнча мен тиги кыздын чачын дейт, Гулинага берем. Калыгулова, бар болуңуз, каттап койдук добушуңузду. Дагы бир угарманыбыз. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди десек, байланыш үзүлдү окшойт. Саламатсызбы, сиз түз байланыштасыз, кутман кечиңиз менен. Мен добушумду Ислам деген жигитке бергим келип атат, анткени бул абдан жакшы ретро ырларды ырдайт экен, Асанкалыйдын, Түгөлбек Казаковдун ырларын ырдайт. Ийгилик, Ислам. Чоң рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз, добушуңузду каттап койдук, ыраазычылык билдирели. Эмесе кайрадан угарманыбыз бар, кабыл алып коелу андан кийин. Анан саламатсызбы? Чыңгыз, кутман кеч алдыңа кетейин. Рахмат, бар болуңуз. Ишиге ийгилик болсун. Чоң рахмат. Жакшы балдарды алып келиптирсиң. Жана жазылгандай эле, бар болсун Нарынымдын кулундары. Таланттары. Мен балага деп коеюн. Ислам Алманбеков, ооба. Чоң рахмат, бар болуңуз, каттап койдук. Келиңиз анда, Гүлина, кезек сизде. Бердим тезекти, сизге бердим кезекти. Бул агабыз дагы Түгөлбай Казаковдун обонун ырдады. Мен дагы Түгөлбай Казаковдун обонуна таандык «Күтүү» деген чыгарманы аткарып берейин. Күттүм мен, жол карадым сен тараптан, төгүлгөн жан да калып кече күттүм. Ошол жол мени жалгыз алып бараткан. Бир кезги тагдырыбыз экөөбүздүн. Ай, тагдырыбыз бир кезги экөөбүздүн. Тагдырыбыз бир кезги экөөбүздүн. Күтүүгө үмүт болуп жаралганмын, күйүттүн ыргайланар тагдыр болду. Экөөбүз жаш шаңына бөлөнмөкпүз, өмүрдө бөлөк түшкөн биздин жолду. Ай, бөлөк түшкөн өмүрдө биздин жолду. Бөлөк түшкөн өмүрдө биздин жолду, өмүрдө бөлөк түшкөн өмүрдө биздин жолду. Баракелде, Гүлина Калыгулова Түгөлбай Казаковдун «Күтүү» деп аталган керемет ырын аткарды. Арслан Сүйүнбеков жазган экен: «Добушум Гүлинага», — дейт, «ишиңе ийгилик», — деп билдирүүсүн калтырган. «Азаматсың, Гүлина, өнөрүң өркүндөй берсин», — деп Элис Моңолдорова жазган экен, «Добушум Гүлинага», — дейт. Угарманыбыз болсо кабыл алабыз. Саламатсызбы, кутман кечиңиз менен. Угуп атабыз сизди. Саламатсызбы? Ислам Алманбековго. Чоң рахмат, бар болуңуз. Кабыл алдык. Дагы атым угулат. Бек Турдуев жазып атат. Азыр угарманыбызды кабыл алып коелу да, андан СМСге орун берели. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угуп атабыз сизди. Эмеге мен Исламга берейин дедим эле. Кабыл алдык добушуңузду. Рахмат, бар болуңуз. Туратбек Турдуев жазып атат. Саламатсыздарбы, урматтуу Кыргыз радиосу дейт. Менин добушум Гүлина Калыгулова досума дейт. Өнөрүң өркүндөй берсин. Биз сени менен сыймыктанабыз. Чыңгыз байке, өмүрүңүз узун болсун дейт. Чоң рахмат, бар болуңуз. Айтканыңыз келсин. Бегимкул Үмөткулов, саламатсызбы дейт. Кайрылуу кечиңиздер менен. Менин добушум Гүлина карындашыма, окууларыңа ийгилик, жагымдуу үнүң менен жакындарыңды, жалпы эле кыргыз элин кубантып жүрө бер деп Элмурат байкең деп жазган экен. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Мен Каракол шаарынан чалып эле, Гүлина сиңдиме добуш берейин дедим эле. Атыңыз? Алло, саламатсызбы? О, кабыл алдык, кабыл алдык. Чоң рахмат. Урматтуу радио каармандар, байланышка чыкканда радиодон алысыраак туруп алыңыздар же радионун үнүн азайтып коюңуздар, сураныч. Саламатсыздарбы? Алло, Чыңгыз, саламатсызбы дагы бир жолу. Мен эми эле чыгып кетпедим эле, атымды айтпай калыптырмын. Аят, Бишкек шаарынан. Анан бир суранып кетейин деген бул Исламдан. Айтып көрүңүз. Мүмкүнбү? Ооба, айтып. Ислам, угуп атасызбы? Угуп атабыз. Чыгармачылык ийгилик, абдан үнүң сонун экен, бийиктеп эл артисти бол, эмгек сиңирген артисти. Макулбу, ушуну дуба кылып коеюн сизге. Анан кийин неме, кимдин, Түмөнбай Колдошевдин ырларын билбейсизби, ретро ырларын, хит ырларын? Билем. Ырдап бересизби? Рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат. Ооба, кийинки угарманыбызды кабыл алалы, өтүнүчтөрдү да эстеп коюп туралы. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Менин добушум Исламга берип койсоңуздар, мен Бишкек шаарынан, атым Алманбек. Бар болуңуз. О, бар болуңуз, аман болуңуз. Атаңыз окшойт, э? Атам. Чоң рахмат. Дагы бир угарманыбызды кабыл алалы дагы, андан кийин анан ырга кезек берели. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Менин добушум Калыгулова Гүлинага. Чоң рахмат. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуз, тилегиңиз кабыл болсун. Анда ырдын кезеги Ислам сизде болсунбу? Кезеги жана эжеке суранып кетпеди Түмөнбай Колдошевдин деп. Түмөнбай Колдошев менин директорум болот, агайым болот, устатым болот. Агайымдын обондо жазылган сөзү маркум Зайырбек Ажыматов агайыбыздыкы «Жарты кайык» деген чыгармасын аткарат. Эй, бале. Турмуш мыйзамыңа каныктырдың, жолумду жабык кылдың, жарык кылдың. Дардаңдап дос жар күттүм деген менен дагы эле жалгыз бойдон калыптырман. Багыты жок жарты кайык, баратам турмуш жүгүн артып алып. Жашоону ким бар дейсиң түшүндүргөн, жалгыздык жанга батып үшүп жүрөм. Жан дүйнөм жылуулукка муктаж болуп, мээримди мен өзүңөн күтүп жүрөм. Багыты жок жарты кайык, баратам турмуш жүгүн артып алып. Изет жан арманым, ар дайым мээрим издеп карайладым. Күнүнө күмүш таптым деген менен, көксөгөн жылуулукту таба албадым. Багыт жок жарты кайык, баратам турмуш жүгүн артып алып. Каратып пайдасы жок ай жылдарды, калдактап кайран өмүр калбырланды. Калгыйт айланамда бопбоз туман, көк деңиз жарты кайык алдымдагы. Багыт жок жарты кайык, баратам турмуш жүгүн артып алып, баратам турмуш жүгүн артып алып. Баракелде. Ислам Алманбеков, Зайырбек Ажыматовдун сөзүнө жазылган Түмөнбай Колдошовдун «Жарты кайык» деп аталган элибизге белгилүү керемет ырын аткарып берди. Бар болуңуз дейли. Бизде белгилүү киноактер, театр актеру, белгилүү алып баруучу Нурдөлөт Копоев агабыз көрүп аткан экен. Эл сүймөнчүлүгү болуп, мыкты, чоң ырчылардан болгула деген тилегин жазган экен. Кайрат Шопоков «Менин добушум Исламга» деп билдирүүсүн калтырыптыр. Чоң рахмат. Каттап коелу. Гүлмира Орозалиева: «Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Кыргыз радиосу. Чыңгыз, кандайсың? Тунук эфир каалайм», – дейт. «Үнүңө береке, ыр эмес бекен ананайын», – деп билдирүүсүн калтырган экен. Чоң рахмат. Бактияр Амантур уулу: «Ассалому алейкум, – дейт, – Кыргыз радиосу. Кыргызда кыздын аты улук, кыргызда кыздын заты улук. Кызыгын көрбөйт дүйнөнүн, кыз сыйлабас макулук. Ошон добушумду Гүлинага берейин», – дейт. «Гүлина, алга», – деп билдирүүсүн калтырган. Рахмат дейли. Жана ошондой эле Курманжан Алманбекова жазган экен: «Менин добушум Исламга», – деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат. Ислам бөлөм дейт: «Үнүңө береке, жолуң ачык болсун, дүйнөгө таанылган чоң инсандардан болушуңа тилектешмин. Римма бөлөң», – деп Римма Маатказиева жазган. Чоң рахмат. Турциядан көрүп аткан экен. Эң сонун. Салам жолдойлу алыстагы мекендештерибизге. Бекжан ТВ аттуу биздин Facebook колдонуучубуз: «Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, – дейт. – Биринчиден, элге жагымдуу чыгармаларды тартуулап жатканыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Добуш Гүлина карындашыма берем», – дейт. «Окууңа ийгилик, ар дайым жаркылдап эл астына чыгып жүрө бер. Чыгармачылыгыңда ар дайым албан ийгиликтер коштой берсин», – деп Хурана индустриялык компаниясынын жетекчиси жана сотрудниктери баарына ийгилик дейт. «Биз угуп жатабыз, абдан сонун», – дейт. Сиздин колдоочуларыңыз күчтүү турбайбы? Компаниядан берип. Келиңиз анда, бир ыр болсун. Заманыбыздын залкары Элмирбек Иманалиевдин «Жолукпай койгун эми» деген чыгармасын аткарып берейин. Залкарыбыздын айтуусу боюнча жана «Жалгыздык» деген ырдын улантысы деп айтыптыр да. Жүргөн азап. Жаш төгөм, бул тагдыр өчпеле. Жалгызга, жалгызга жалынып өрттөнөм. Жаз күттүм, жаз да келбей, жай күттүм, жай да келбей. Жал жалым, ардагым кайда кетти? Эй, жол тосуп жүргөн азап ай, жолуңдан күттүм тажап. Жолукпай койчу дегиң ай, жолуңдан, жолуңдан күттүм тажап. Жолукпай койчу дегиң, жолуңдан, жолуңдан күттүм тажап. Жолукпай койчуң эми, жолуңдан, жолуңдан күттүм тажап. Эй, бале, элдин уулу Элмирбек Иманалиевдин керемет ыры Гүлина Калыгулованын аткаруусунда жаңырды. Салтанат Асибекова жазып атат: «Кутман кечиңиздер менен, Кыргыз радиосу», — дейт. «Эки талантка тең ийгилик каалайм. Добушум Исламга, Чыңгыз жана Бермет, ишиңерге ийгилик», — деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат, добушуңузду каттап койдук. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Угуп атабыз. Баардыгыңыздарга салам жолдойм. Исламдын үнү аябай сонун экен. Биз кошуналарынан болобуз. Мен Чолпон, тоодон угуп атабыз. Добушумду Исламга берейин дегем. Бар болуңуз, каттап койдук добушуңузду. Алишер Иманкадыров «Ислам иниме добуш» деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат айталы. Жылдызкан Исмаилова «Ислам Алмамбековго» дейт. «Азаматсың, Ислам, үнүңө береке, алга!» Исмаилова Жылдызкан деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат айталы. Угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Менин добушум Гүлина эжеме. Чоң Каттап койдук, чоң рахмат. Нурлан Эсенбеков «Калыгулова Гүлинага добуш» деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат айталы. Дагы бир угарманыбызды кабыл алып коелу да, анан ырга кезек берели. Оу, угуп атабыз сизди. Жакшы, рахмат, бар болуңуз. Ислам, алга! Чоң рахмат, бар болуңуз, добушуңузду каттап койдук. Эми бирди кабыл алып коелу анда. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен. Кыргыз радиосуна ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Менин добушум Гүлина Калыгуловнага, өздөрү өркүндөй берсин, добушу бииктей берсин. Үнү аябагандай жагымдуу экен. Мен жеңеси Элизат. Бар болуңуз, бар болуңуз, чоң рахмат. Келиңиз анда, Ислам, кезек сизде болсун. Жеңелер да ушундайгы, как будто биринчи жолу сонун экен депчи. Экөөңүздөр тең таң калгандар көп айтор. Эми таң калтырып атат окшойсуз кошуналар дагы. Анда «Кантым бар» деп бир жакшы чыгарма аткаралы, ошондой өтөлү. Чайга салган кантым бар, же чайпаласың баркың бар. Эмне бале? Чайпаласың, жайкаласың, чай өзүңө талпынган. Келсеңчи да күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле жүрсөңчү, ой, ашык дилбар, ой, көңүлүм калды сенде да. Келсеңчи эле күлсөңчү, ойносоңчу эле жүрсөңчү, ой, ашык дилбар, ой, көңүлүм сенде менин дай. Ыстаканда кантым бар, ыргаласың баркың бар, ыргаласың, жыргаласың, ышкы солу талпынган. Келсеңчи да күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле жүрсөңчү, ой, ашык дилбар, ой, көңүлүм менин сенде да. Келсеңчи да күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле жүрсөңчү, ой, ашык дилбар, ой, көңүлүм менин сенде да. Е бале. Талантым бар, билимдүүсүң, баркың бар, билимдүүсүң, илимдүүсүң, калгым келбейт артыңдан. Эде. О, келсеңчи да, күлсөңчү, ой, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүм менин сенде да. Келсеңчи да, күлсөңчү, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүм менин сенде да. Келсеңчи да, күлсөңчү, ойносоңчу эле, жүрсөңчү, ой, ашык дилбар ай, көңүлүм менин сенде ай. Эй, балде. Шаршен Термечиковдун «Кантың бар» деп аталган керемет ыры Ислам Алмамбековдун аткаруусунда жаңырды. Ажар Касымбаева жазып атат: «Кыргыз радиосу керемет чыгармаларга толсун», — дейт. «Добушумду Гүлина кызыма берем, баарыңарга чыгармачылык ийгилик каалайм», — деп жазган экен. Чоң рахмат. Бактыгүл Найзабекова: «Саламатсыздарбы», — дейт. «Эң сонун эфир болуп жатат, добушум Калгулова Гүлинага», — дейт. Заида Сүйүнбек кызы жазган экен: «Эки талант тең күчтүү экен», — деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат. «Талантыңар ташкындай берсин, азаматсыздар», — деп Гүлмира Орозалиева жазган экен. «Добушум Гүлинага», — дейт Жылдызбек Токтоналиев. Чоң рахмат айталы, каттап койдук. Эмесе ырдын кезегин кайрадан Гүлина Калыгуловага берели. Байкебиз күлүп калды го, жеңелер берип атат депчи. Анда «Жылкычы келинге» деген бир жакшы чыгарманы аткарып берели. Кашаттан чыкты бир келин, эй, алдына балаң өңөрүп, алдына балаң өңөрүп, жеңеке дедим бурулуп, аргендей үнүң угулуп, токтолуп жооп бергичең, эй, торгашка турду жулуп, торгашка турду. Айылға жүр деп көргөздүң, адырдың кашка булагын, адырдың кашка булагын. Барайын андой, барайын, барбай бир кантип калайын? Жайлоодо жүрүп зериктим, эй, кумардан толук канайын. Барайын андой, барайын, барбай бир кантип калайын. Эй, бале, баракелде, керемет аткаруу, Гүлина Калыгулова. Гүлайым Абдылдаева жазып алат: «Гүлина Калыгуловага добушум», — деп билдирүүсүн калтырган. Чоң рахмат. Адилет Асрамбеков жазып атат: «Ислам, азаматсың, добушумду берем», — дейт. «Гүлинага болсо чыгармачылык ийгилик каалайм», — деген экен. Нургүл Альчикенова: «Саламатсыздарбы, добушум Исламга, эң сонун ырдайт экенсиң, азаматсың», — деп билдирүүсүн калтырган. Гүлмира Орозалиева: «Добуш Исламга», — дейт, «өзгөчө үнү бар экен», — деп билдирүүсүн калтырган. Нурпери Доотуева жазып атат: «Мен добушту Исламга берем», — деп билдирүүсүн калтырган. Самара Солтобаева дагы: «Азаматсыңар, добушум Исламга», — деп билдирүүсүн калтырган экен. Рахмат айталы. Эмесе Ислам, кайрадан мындай кезек сизде болсун. Жылкычы келин деп калдым, мен жылкычынын ыры деп эле ырдап берейин. Асыл бир тукум мингеним, салкын төр жайлоо жүргөнүм, зериктим жылкы кайтарба, кайдасың, келчи сүйгөнүм. Зериктим жылкы кайтарба, кайдасың, келчи сүйгөнүм. Ой, жеңеке, ой, жылкоттой чөптүн түрлөрүн, мен жыттан жыпар гүлдөрүн, Санадан такыр чыкпайсың, сагындым, келчи, сүйгөнүм. Санадан такыр чыкпадың, сагындым, келчи, сүйгөнүм. Эвале! Жеңем, мындай да: сен жылкычы, мен чабан, кыйкырып тоого үн салам. Өлкөбүз үчүн иштелик, өркүндөп өссүн гүл заман. Өлкөбүз үчүн иштелик, өркүндөп өссүн гүл заман. Эйвале! Айтылуу Ашыралы Айталиевдин «Жылкычынын ыры» Ислам Алмамбековдун аткаруусунда жаңырды. Эмесе биз азыр кезекти Гүлинага берели дагы, ушуну менен эфирибизди аяктай түңдөнөбүз. Кана, Гүлина. Мен Рыспай Абдыкадыровго таандык «Неге минтип жүрөмүн» деген чыгармасын аткарып берейин. Баракелде. Кошпой эле коелу. Жүрөгүң андай болсоң, ойлоп көрчү, неге минтип, неге минтип, неге минтип, неге минтип жүрөмүн? Жаздын жели бет алдымдан төгүлөт, сен экен деп көзүмдү ачсам, айдын нуру, айдын нуру, айдын нуру, айдын нуру көрүнөт. Ойгонордо өзүң го дейм, сылайт бүйрө чачымды. Көзүмдү ачсам, таңдын жели азга эркелеп, азга эркелеп, азга эркелеп, азга эркелеп басылды. Алыстан бирөө келет, көзгө сүйкүм караны. Сен экен деп тосуп чыксам, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң алдагыдай, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң алдагы, сен эмессиң алдагы. Баракелде, Гүлина Калыгулованын аткаруусундагы керемет ыр менен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайлы. Эми Сиздер ырдап бүткөнчө дагы далай адам добуш берди. Чындыгында биз буга чейин добуш кабыл алууну токтотобуз дегенден кийин кабыл алган жокмун аларды. Мен көрөрмандардан, угармандардан кечирим сурайын. Албетте, бүгүнкү эфирде биз программабыздын башында пландагандай, максат койгондой өткөрдүңүздөр. Элдин көрүүсүнөн, чалуусунан, добуш берүүсүнөн улам байкап атам, бул сиздердин ырчылык жолуңуздардагы эң башкы миссияңыздар ушул: элге ырдоо, элге кызмат кылуу, элдин ырга болгон ышкысын ойготуу. А бул добуш кабыл алуу айрым бир учурда жөн гана бир эсеп катары кабыл алынышы керек. Бирок мен айтып коеюн, бул добуш кабыл алуу менен экөөңүздөр тең оюндан четтеген жоксуздар. Эмкиде башка катышуучулар менен келесиздер. Анан дагы белгилей турчу нерсе, экөөңүздөр бүгүн жогорку упайлардын бирин алдыңыздар, экөөңүздөрдүкү тең жогорку көрсөткүч болду. Эргимени алып барып аткан алып баруучу катары айткым келип атат. Анан ийгилик каалайм, буюрса. Келгениңиздерге чоң рахмат дейин. Чыгармачылыгыңыздарга, окууңуздарга ийгилик. Дайыма Кыргыз радиосу менен байланышып, эмне жаңылыгыңыздар болсо, ийгилигиңиздер болсо, бөлүшүп туруңуздар. Эми добуш кабыл алуу деген соң мен жыйынтыгын чыгарып коеюн. Ислам Алмамбеков бүгүн 140 упай топтоду. Гүлина Калыгулова бүгүн 165 упай топтоду. Эмесе дагы бир жолу чыгармачылык ийгилик каалоо менен бүгүнкү Эргиме оюн зоок программасын мен аяктайм. Аты жөнүм Чыңгыз Рыскелдиев, программаны алып бардым. Ал эми бүгүн техникалык жактан бизди тейлеген кесиптештерим Бермет Камбарбекова жана Алмаз Сүйүнтбек уулуна ыраазычылык билдиремин. Алдыда Ыр десте музыкалык куттуктоо программасы бар, биз менен бирге болуңуздар жана бизди көрүп жаткан жалпы көрөрмандарга дагы салам айталы. Аман болуңуздар. Чоң рахмат.